Московский район, село Беловодскийдин тургундарыбыз. Биз угуп атабыз, Ютубтан деле, мындай деле, баарынан эле угуп атабыз, көрүп атабыз. Бишкекке, Бишкектин тегерегине, Сокулукский райондордун баарына эле көмүр түшүрүп берип атат 3 сомдон. Биз деле инвалидбиз, сахарный диабетбиз, эмне деп айтсам, Пенсионер. Пенсионербиз. Канча жылдан бери бизге никакой внимание жок. Айтсак, айткан кишинин оозу жаман. А эмне үчүн Московский районго таратпайт? Ошол эле бир ковшикти биз деле алмакпыз да. Биз мешоктоп көмүр алып келип, оокат кылып атабыз. 6000ден. 6000ден көп. Мына бүгүн келиндер деле алып келиптир, тегеректеги келиндер. 6800 тоннасы биякта. Мешокту 5 сом 50 тыйындан эптеп сурап саткан балдардан 5 сом 50 тыйындан алып атабыз. Ошол темабыз. Жеткизгиле тияка, тияка отурушат, карашпайт. Анан баягы мен депутат болом, мен депутат болом дегенде эле бирдемеге жүгүрөт, андан башка эчтеке жок. Келип.